Кыстыга тенге туран сайлыкка көһү юрүлә түгенигер сунтар күндеетин улуктоктору күргүбүнөн турунулар. Салгы улуста корреспондент кепсир. Букурдук күндее кооператива тарбыяктарын улакан кыраден сүймерден неккей сайылыкка тахарар түбүккө сылжар. Кахайстыбага уапсая сүйүстен такса сүйүү бар. Кинилери көһөрүүгө улуктоктор нехилекке бар техника барыта келле. Көһү аймалганыгар эбиитин икки ынак төрөн түбүккө түстүлөр. Аны үйтүрүйө уста турдун ден саңа тарбияк төрөтө. Бу боллаганы беги неке хайылыкка таксар бытынан боллаганы кинини неке демит аттатып. Сопкос саганагы тутуулардах неке сайылыга республика тагы проектка кирен быйыл саңардылар тинчилек. Сүз сайылык кем программандан 2 миллион агы сүз тыгынчы солкобай үпкөрүлдү бүт. Бу хайылык бүт. Тупсан көрөн жаһанга ота тебенерер калламыта тымны. Бу хаңажа бүгүн ата бу күнүн көрөн тылыя курдук. Онан жа ота от көрөн от тебен ийеден өлгөмүтүн эден багана лакыт. Бие сынактах Маргарита Кандакова саха Нахсыбакка көһүүгө бетинен кыттыста кини сүөһүлөрүн кооператив көрүүтүгөр иститигер туттар быта быдагната. Үчүгө хайылык только бу лехтерге делиллерге камсылларга үчүгө условия бар болгона үйөдө төлөгүйө онун же бу тутуулар бут бар аңардылларга эрмененлерлере болдо деп баана алакты. Сайылык күөгөр үктенми тынактар номнуа киең элемент кодугага мечие сылжаллар. Мантанине өсө өлгө мүйтү бериактере кахайстыба уйгутун үрдет яктере. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар.